Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Түз эфирде «Сары эсеп», студияда мен, Мурат Жолокеев. Ал эми бүгүнкү биздин темабыз өтө кызыктуу жана ар бирөөңүздөргө керектүү болот деп эсептемекчимин. Бүгүн биз астрология сырлары тууралуу сиздерге айтып бермекчибиз. Ал жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокту, адисти чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер, сиздерди тааныштырып өтөйүн. Жанар Кадыралиев, астролог жана ошондой эле физик, математикага агайыбыз келип отурат студиябызга. Кош келиптирсиз, саламатсызбы? Саламатсызбы. Эскерте кетейин, түз эфирдебиз. Эгерде айтылып жаткан ушул астрология боюнча сиздердин суроолоруңуздар, пикирлериңиздер, ойлоруңуздар болсо, анда 67 01 91 сандарын терип, түз байланышка чыксаңыздар болот. Андан тышкары бизде WhatsApp номерибиз иштеп атат. 0501 67 01 91 сандарына өз билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар, мен урматтуу биздин коноктон ага жооп алууга аракет кылмакчымын. Урматтуу Жанар Кадыралиевич, биринчи эле суроом: астрология бул илимби жана астрология каяктан келип чыккан? Астрология бул илим, албетте. Анан бул астрологияны талашып келишет, айрым бир баягы чоң ачылыш ачылып кеткен учурлар болгон да. А так негизделип келе жатканы, мындай стабилдүү түрдө келе жаткан, 10 000 жылдан бери стабилдүү өнүгүп келет да, 10 000 жылдан бери. Анан буну Египетте, байыркы Египетте өнүктү дешет кээ бир адамдар, айтышат. Кээ бир Европада, европалыктар талашат, арабтар аралашкан бул жерге ошол. Кай бир маалыматтарда жүрөт, инктердин баягы илгерки байыркы үйлөрдүн арасынан ушу астрологиялык кандайдыр бир көрсөтмөлөр чыккан деп. Ооба. Ошол эле инктерде бар экен да. Ооба, бул ошо изилденип келгендиктен айтып атпайбызбы. Могу неме боюнча, астрология илгери планетардык принциптер боюнча, планеталардын жүрүүлөрү боюнча изилдеп келген да, жылдыз топтору боюнчачы. Андан кийин келип туруп, астрологиялык дом деп туруп, дом же болбосо астрологиялык секторлор деп. Асман сферасы өзү 12 секторго бөлүнөт да, экватор боюнча алып караганда. Ошону алып караганда, ошо араб бир окумуштуусу тапкан, ошо секторлорго бөлүп, биринчи идея ошол арабка келген да. Ошонун түзүшү боюнча азыр Алькабитус деп коет, ошо Алькаби деген араб ачкан да. Ошону арабтардан европалыктар талашкан учур болгондо, буну биз ачканбыз, секторлор, домдорго бөлгөндү депчи. Азыр ансыз астрологияны элестетүүгө болбойт. Демек, 10 000 деген жылдардан бери, кылымдан бери бизге келаткан бул илим деп айттыңыз да. Сиз кантип келдиңиз бул астрологияга? Мен өзү ушу 5 жашымдан эле учкуч болом деп жүрчүмүн, гражданский авиациянын учкучу, летчик болгом деп. Анан баягы тагдыр, туз насип мындай буйрубаса болбойт экен. Биринчи 1,5 жыл окугандан кийин ата энем алып келе берген, гражданский авиациянын учкучу болуп калмакмын. Кийин келип, бул жакта пединститут эле ал убакта, Ош мамлекеттик университет, ошол жерге окуйсуң, танда деди. Факультет тарасам, биофак, инфак, химфак бар. Анан физмат кайра кийин качып кетсем, физика математика көбүнчө керек да, физика математика факультетин тандап калдым да. Ошол жакта окудуңуз? Окуйм деп. Аны окуп келип, баягы астрономия боюнча изилдегенде, бул астрология только астрономиянын негизинде кетет да, баардыгы негизи так, эсептөөлөр так, прогноздор. Ошондон кийин ушу мен алектенип барып эле, анан ушу. Канча жыл болду ушу астролог болуп жүргөнүңүзгө? 34 жыл болду. Ушу астрология тармагында изилдөөлөрүңүздөрдү иштеп келесиздер. Ооба. Астрологияга мына акыркы мезгилде дүйнөдө, анын ичинде албетте биздин кыргызстандыктардын арасында кызыккан адамдардын саны күндөн күнгө көбөйүп атат да. Анын себептери эмнеде деп ойлойсуз? Эми элдер көрүп атат да, агай. Эмне үчүн дегенде, ар бир башка бир тармактагы адистерге барып көрөт, алар түзүп көрөт, булар түзүп көрөт. Анан астрологдор түзсө, более точно чыгат прогноздор. Ошон үчүн ошо профессиональный астрологдорго кайрылгандар ошондон деп ойлойм да. Мына Кыргызстанда дагы акыркы бир 2 жылда, мен ал журналисттин атын айтпай эле коеюн, ошого 2 жылдан бери мен жаңы жыл астында ушу прогноздорду бергенден кийин, мурда аял кишилер көп кайрылчу. Баягы аял кишилер сезгич келет эмеспи, үй бүлөнү баарын ойлоп, кандай болот, келечегибиз кандай, аял кишилер көп түздүрчү, жаш кыздар, аялдар. 2 жылда эркектер, ошо журналистке интервью бергенимден бери эркектер аябай көбөйдү. Эркек адамдарга бул мени кубандырат. Анан орган адамдары көп кайрылып атышат, ошол МВД, ГКНБ, сот, прокуратура тарапта иштегендер. Буларда дагы дос душмандары болот экен, башка болот экен. Кесибине байланыштуу. Кесибине кетип калгандар, подставалар болот экен. 3 жылдан бери, 4 жылдан бери жумушум жок отурам, кандай деп карап бериңиз дейт. Ошо кайрылгандар көбөйдү, ошол нерсе мени кубандырат. Эки категориядагы адамдар көбөйдү: эркектер жана органдын адамдары. Сиз алдын ала айтып берем деп атпайсызбы? Аны кандай мисалдар менен же болбосо эмнеге таянып сиз алдын ала божомол маалыматтарды бере аласыз да? Бул жерде вот включение деп коет. Баягы кыргыздардын акылмандарынын сөздөрү өтө эле чындап, биздин акылман сөздөр айткан да, бүт эле баягы акылдуу сөздөрдүчү, жылдызы жаныптыр деп коет го, ошо эң туура да. А орусча азыр мындай современный астрологический термин менен айтканда, вот включился, мисалы, Марс деп, вот включился Меркурий, включилась Венера или ушундай планета айтат да, включился Юпитер. Ошолор баягы контактка киргенде, мисалы, 120 градустук бурч түзөт тригон, 90 градус квадратура, 180 градус оппозиция, противостояние. Ошолор активдешкенде уже активдешип баштайт. Демек, сиз Жылдызы жанды деген. Жылдызы жанды. Демек, сиз эгерде сизге кайрылган адамдарга ал адамдын өмүр баянын билишиңиз керекпи же Мага кайсы маалыматтардын аркасында сиз божомолдоп түзүп бересиз? Үч эле нерсе керек мага: дата рождения, время рождения, место рождения. Анан атыңарды керек болсо айтпай койгула, башка эле ат айтып койгула деп. Мага чтобы были, самое главное, космические данные были правильные деп коем, туура. Ал ошо эмне, космический данные: дата рождения, времясы туура болуш керек, время и место рождения. Эми көп эле времясын биле бербейт да, баягы өзгөчө саяз учурунда төрөлгөн. Болжолдуу айтышат. Мисалы, мага, мисалы, күндүзү же түнү төрөлгөнүн билбегендер бир аз проблема жаратат, бирок ошолорду деле табабыз акыры. Анан, мисалы, түшкө чейин, түшкүдөн кийин, түн ортосуна чейин, түн ортосунан кийин десе, акыркы 3-4 жылдан бери, акыркы 5-10 жылдан бери сизде момундай событиялар болуп атат, тигиндей болуп атабы, оор операциялар болду, момундай жоготуулар болду, ушул жылы ушул айларда момундай чоң суммадагы акчалар келдиби десең, точно каяктан билип атасыз дейт. Анан мен тамашалап айтып коем: ой, мен аркаңызда турам, көрбөй атасызбы дедим, телефондо түзүп берип атам да. Анан күлөм да, тамаша, чочубаңыз депчи. Ошентип биз сначала, ушундай фраза бар астрологияда, экскурсия в прошлое человека, прошлыйына биз экскурсия жасап көрөбүз. Мисалы, сиз мага келсеңиз, сурайм, сиз келсеңиз, сурайм: байке, момундай момундай болуп атабы, ушул жылы операция болдубу, балдар темасы, жакшы нерселер, чыгармачылык, ушул жылы ушул айларда жумушка кирдиңиз же жумуштан кеттиңиз, серьезный нерселер, үйдөгү болуп аткан семьядагы нерселер, же чоң үй алдыңыз, же үйдү алып, ошол убакта мына азыр кооперативдер чыгып, үйлөрдү алдатып жүргендер болуп атпайбы, ошолордон 3 миллион, 4 миллион сомдогон акчаларын сактап калып атабыз, биз өтө чоң пайда келтирип атабыз. Алдатуу бар, токтоткула десек, баягы прошлый айткандай адам ишенип калат да. Эми алдатуу бир 4-5 айдан кийин албагыла десек, албай туруп турат. Бир жылдан кийин алгыла десек, бир жылдан кийин алат, ошо уже алданбайт, бир жыл убакыт өткөндөн кийин, благоприятный убакыт келгендечи. Ошентип түзүп беребиз астрономиянын негизинде да. Астрономия жок болгон күнү ошо дүйнөлүк да айтып коет, без астрономии мы никто деп. Астрономия жок болгон күнү биз астрологдор жокпуз да ошол күнү. Гороскоп деп коелук эми, баягы орус тилинде көбүнчө түзүлүп, көптөгөн телекөрүүчүлөр, анын арасында мен деле кээ бирде сайттарга кирип же болбосо интернеттен кирип окуп калам да, канчалык деңгээлде ошол жерде жазылгандар чындыкка жанаша да? Баягы 12 айга. Ал жерде мындай болот, 5 эле процент туура чыкса кубансак болот. Ал жерде күндүн гана таасири болду, башка эч нерсе жок. Ошон үчүн 12 гана, 12 түрдүү гана гороскоп чыгып атат. Эгер биз тогуз планета плюс луна, жердин вращениясын, то есть время рождения эске алсак, 12 разный гороскоп эмес, 4,5 миллион түрдүү разный гороскоп чыгат. Ошонун ичинен картотеканы бир өзүңүз сууруп алса, өзүңүздүн личный жеке гороскобуңуз болуп эсептелет. Жанар мырза, негизи эле ушу астрологдордун ар бирөөнүн өзүнүн ыкмасы барбы? Бири бириңизге айтпаган, Болот, бири бириңизге сөзсүз. билгизбей, өзүңөчө купуя сыр болгон. Болот. Мен, мисалы, өзүмө мынтип ойлочумун: эми элдер, телекөрүүчүлөр мени жаман көрбөсүн, эч нерсени жашырбайм. Биздики, мисалы, физик математиктер мектептерде же университеттерде гана физика математика боюнча, мисал, маселелерди чыгартып, мектепте, университет бүттү, биздин милдетибиз, обязанность ошо менен бүтө туруш керек. А мен могу производствого чыгып кеттим да, өндүрүшкө, электроника боюнча, электроэнергетика боюнча бүт адистерди окудум. Бул эмес, Москвадагыларды окутуп келдим бүт. Ал баягы тынбай китеп окугандыктын натыйжасында, албетте, ошондо мен жашырбай үйрөтөм да: «Эмне кыйналып атасың, кел, могул жерде мындай, тигиндей жардам берчүмүн». А бирок мен 60-70 изменения внес да, изменения киргиздим өзүм астрономический программама. Ошону немеге бергим келбейт да азыр, англоязычный эмес, русскоязычный, орустарга бергим келбейт. Эмне үчүн? Анын баары билип алса, баары эле кыйын болуп чыга келет. Мен ошону азыр бергим келбей атат. Ошон үчүн сизге дагы айтып, элдин алдында да бир аз неудобный болуп туруп, ошону чыгаргым келбейт да. А мен деле, мисалы, кээ бир агрономия тараптан келет, кээ бири художник, кээ бири музыкант, ар тараптан келген астроном, астрологдор бар да. А мен баягы чымчык сойсо да касап сойсун дегендей, өзүм физик математик, астрономия мугалими болгондуктан, мен даяр кадрмын да. Ошон үчүн ошолорду бүт киргизип, баягы практикадагы бүт ошо илимдерди, Тажрыйбаңыздагы. ошолорду киргизип, изменение киргизип алдым. Ошон үчүн мен эсептөөлөрүм мынабу саясат боюнча, Кыргызстандын экономикасы боюнча, жеке адамдардыкы боюнча бергендерим күн күнүнө чейин чыгып келет да. Мына газета, журнал, азыр соцсеттерде жүрөт да дагы делечи. Канча убакыт кетет, мисалы, ошол изилдөөгө, бир адамдын алдыдагы болчу окуяларын? Бир адамдыкына бир 3 күн, 4 күн кетет. Анан эгер кээ бир айтат: «Срочно, мен трапта турам, самолеттун трабында, учуп кетишим керек, срочно карап бериңиз», — десе, алардыкын 20 мүнөттө эле карап берем. А эмне анчалык тез? Жок, срочно дейт да, мен мындай деп. Анан кээ бир айтат: «Мен бир тууган байкем же иним камалып кетип атат, бир тууган сиңдим камалып кетип атат, банкта иштейт эле, мынанча растрата болуп калды, срочно карап бериң, следствие жүрүп». Алардыкын жарым саат, бир саатта эле карап берем мен, срочный болуп атса деме. 20 мүнөттө аныктаса болобу деген суроо да. Тез тез карап берем. Эгер баягы 3-4 күндө дегенде, мен беш алты адам, 10 адамдыкын параллель карайм, үч төрт компьютерде карайм, жумуш арасында жумуш карап кете берем да. Бизге 730 миң өткөн абонент жазыптыр: «Сиздердин көз ачыктардан, астрологдордун айырмасы эмнеде?» — дейт. Эми көз ачыктарды баарыңыздар эле билесиздер да. Мындай кылып туруп, уктутуп туруп эле деп, эй деп туруп, анан «Үч балаң бар экен, жандай эмеспи?» деп, кайра противоположный жагын сурайт да. Ошол, вот ошол алардыкы. А бизде, мисалы, айтып атпаймынбы, сиз мага келсеңиз, мисалы, өзүңүз лично, момундай болду, тигиндей болду, точно акыркы 3-4 жылдан бери серьезный событияларды айтып берем. Сиз ушунчалык ишенгенден гана келечекке түзүп ал чыкпайбы, сразу токтотобуз, келечекке түзбөйбүз. Ошентип, эми элибиз үчүн айтып кетели: кандай гана профессиональный астрологко барбагыла, «Мен киммин?» деп отуруп алгыла деп үйрөтөм да дайым. «Мен киммин?» Ошону айта билген адам прошлый, настоящее время эмне болуп атат, ар бир адам билет, будущийин билбейт. А прошлый, настоящийди точно айтып берген адам чогуу жашап жүргөн адамдай имеет право келечекке жол көрсөткөнгө. Келечекти билүү сөзсүз зарылбы же зарылдыгы жокпу? Зарыл да. Мына 3 миллион, 4 миллиондон кооперативтерге үй алабыз деп алдатып атышпайбы. Ошону биз акчасын сактап калып атпайбызбы. Канча 350 000 бир адамдыкын балалуу болобуз деп аткандарын сактап калдык, бир ай чыдап тургула деп. Экөө Астанага барабыз деп аткан, бардырбай сактап калдык. Ушул айда зачатие болот дедик, болду, мына 350 000 сакталып калды. Демек, баягы бир гана каражатты эмес, ден соолукту дагы Ден соолук. алдын алып, баягы оорубаш үчүн дагы, ден сак жашоо үчүн дагы сиздер тараптан бир көрсөтмөлөр жүргүзүлсө керек. Ооба, эми бир гана каражатка такалбай. Эми мындай да, агай, сиз суроо бергенде мындай да, баягы ушул жерде эле телевидение көп жүргөндөр бар да. Эгер мен калп айтып атсам, ошол билинип калса, эртең мен мындай башкача көз караш менен карашыңыздарды мен каалабайм да. Ошон үчүн биз только ошолор точно чыкса, келечекке кетебиз. Ошон үчүн көз ачыктар, алар бир байкуштар, эптеп нан таап жеш керек, анан божомолдоп туруп сого Алар берет. күчтүү психологдор болот болуш Күчтүү керек. психологдор Сиз айткандай, биринчи баргандардан сурап, анан баягы. Эми ар бир үйдө баягы өйдө ылдыйлар болот, ошолорду айтып, сиз айткандай, сөздү чекесинен чыгарып сууруп билип алып, андан кийин айтып коюшат болуш керек да. Чекесинен карап. Мен чынын айтканда барып көргөн эмес, бирок ошондой сезилет да. Да, ошондой эле. Анан сүрөтүн бергиле дегенде ошондон да, сүрөтүн карап алып, жоош мүнөзбү же мындай агрессив жагдан билип алып, божомолдоп согот да. Бизге сүрөт пүрөт жөнөтө кереги жок дейбиз да, только үч данный жөнөткүлө, ошо менен бүтүрүп беребиз. А эгерде ушул астрологияда баягы адам төрөлгөндө пешенеге жазылып, тагдыры дагы төрөлөт деп атпайбы? Ооба. Кандайдыр бир өтө адамдын өмүрүнө зыян келтирген, адамдын өмүрүнө, тагдырына балта чапкан учурлар алдыда ошол сизге кайрылган адамды күтүп атса, ошону өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк болобу, эгер алдын ала билсе, сиздер тараптан айтылып? Эми өзгөртө турган жак прогноздор бар, баягы өзгөрө турган тагдыр, өзгөртө албай турган тагдыр дегендей. Мисалы, кайсы бир үй бүлөдө ажырашуу болуп турса, аларды айтасың: седьмой сектор неба поврежден да, ажырашуу бар, балдарыңардын келечеги үчүн кол кармашкыла десе, ошо 1,5 жыл, 2 жыл кол кармашса, ошо жубайлар 1,5-2 жыл ичинде олку солку болуп турушат, конфликт көп болуп турат. Анан 1,5 жыл, 2 жылдан жакшы эле жашап келет. Мындай нерсени токтотуп калса болот. Анан кимдир бирөөдө инвалидный коляскада отуруп калыш же насильственный убийство менен өлүш керек болсо, ал баягы прогрессия, транзиттик дирекциялык метод боюнча прогрессиялык, ал точно болот да. Мага көп адамдар баягы жоголгон адамдарды түздүрүшөт да. Табылат деген табылат, табылбайт деген табылбайт. Бул жерде төртүнчү, сегизинчи сектор боюнча очень ярко көрүнүп эле калат да. Айтсаңыз, эгерде ушундай сизге кайрылган жарандын тагдырын көрдүңүз, сиз айтып аткандай, өтө кейиштүү, өкүнүчтүү, балким ошо өлүм коштогон тагдыр күтүп турса, ошонун бетине айтасыздарбы же айтпайсыздарбы? Эгер адам өлө элек болсо, эми баягыдай забавный, интересный адамдар болот да. Мен качан өлөм, карап берсе, мен анан карабайм сразу эле. Өлө турган карап, мен убактымы албагыла башка. Ал биринчиден, биздин караганга ошо астрология боюнча 5 жыл окугондо да, анын түз өлө турган күнүн, жылын айтпагыла дейт, айтпайм дейм. А бирок баягы жоголгон адамдарды айтып атышпайбы. Анан мен айтам: ачыгын айтайын, комуздун кылы менен угузайынбы же мындай кагазга ороп угузайынбы десем, ачыгын айт дегенде, үмүттөнбөй эле койгула, мисалы, табылыш кыйын. Ушундай алар табылбаган табылбайт, табыла турган табылып эле атат, көрүнүп эле калат сразу эле. Индияда баарыбыз жакшы билебиз, бул гороскопко, астрологияга өзгөчө маани берилип келет. Булар баягы улуттук каада салтынында бар. Сөзсүз түрдө жаш жубайлар үйлөнөрдө, үй бүлө кураарда аларга төрөлгөнүнөн баштап өзүлөрүнүн астрологдор болот экен, сизге окшогон календарь түзүп беришип, туура келет, туура келбейт деп, астрологдун айтканы менен гана үйлөнөт же үйлөнбөйт экен да. Ошол канчалык деңгээлде туура? Муну айтып атканым себеби, биз деле колдонсок болобу деген да. Мисалы, уулубуз, кызыбыз турмушка чыгып же үйлөнө турган болсо, сиздерге кайрылсак, түбөлүккө кол кармашып жашап кетет же жашап кетпейт деп айта аласыздарбы? Жок, аны айтабыз. Эмне үчүн? Мисалы, эркек балдарга түздүрөт ата энеси үйлөнө турган, кандай кызга үйлөнсө болот, ушу кызыныкын кошо берет үйлөнө турган. Же болбосо кыз бала турмушка чыгып атса, ошо жених, үйлөнө турган жигитинин баланыкын берет, кандай. Анан ошону ачык айтың деп ата энелер суранганда, мисалы, эми кыз балдардыкы түшүнүктүү, эркек адамдар күчтүү болот, аялына зыян келтирип коюш. А бирок эркек балдарга түздүргөндө деле, баягы сүйлөшкөн кызыныкын бергенде көрүнөт да. Ал жерде Марс, Уран өтө катуу жайгашууда болсо, мындай чыңалып алганда, Марс, Плутон экөө тең агрессивдүү планета да. Тем более баягы седьмой сектор неба, баягы түгөй да, брачный партнер, күйөөсү же аялы, ошол жерди задевать этип, ошол жерде жайгашып, өтө кооптуу да. Анан бул өтө агрессивдүү кыз, балаңыз этият болсун, башка кылбасын, болуп эле атпайбы. Алы жетпесе, арык, назик көрүнгөнүнөн уктап жатканда бычак менен сайып же балта менен чаап өлтүрүп коюп атпайбы, бул өтө агрессивдүү кыз же бирөөлөр шилтеп эле тынчыттырып коюп атышпайбы, этият болсун дейм. Айткандай эле дейт, баягы болбой, балабыз үйлөндү эле, өтө агрессивный экен, коркуп атабыз, машинаны айдап чыгып кетип атат, башка болуп атат. Демек, кайрылгандар бар экен, сиздер алдын ала айтабыз, болот же болбойт деп. Агрессивдүү кыз балаңарга зыян кылып коюшу мүмкүн, бирок аны үйлөйсүңөр, үйлөбөйсүңөр, ал кызга, ал силердин ишиңер деп коебуз. Кыз, балким, эркек агрессивдүү болушу мүмкүн тескерисинен. Эркек дагы сөзсүз. Баягы бул жерден эми өзүңүз айтып аткандай эле, планеталардын жайгашышы боюнча экен да. Ооба, сразу. Же болбосо сиздер ошо планета, жылдыздарды карап көргөндөн кийин. Кол кармашып, түбөлүккө бактылуу жашайт деп да айтышыбыз мүмкүн. Ооба, агрессиясы жок, жакшы эмелер болсо, аябай сонун совместимость, жакшы дал келүүчүлүк. Убактыбыз өтө тар да, ошол себептен бул тема өтө маанилүү да. Ушул мен азыркы берип аткан суроо, себеби өзүңүз жакшы билесиз, акыркы мезгилде баягы үй бүлөлүк зордук зомбулук өтө Кыргызстанда көбөйүп кетти. Бул баягы аялдарга кол көтөрүү, балдарына кол көтөрүү, негизи эле үй бүлөдөгү баягы ызы чуу көбөйүп атат да. Ошол себептен берип атам да. Кудай буюрса, кийинки эфирлерде сөзсүз түрдө ушул мисалдар аркылуу ушул боюнча сөз козгойбуз да. Эми келиңиз, конкреттүү түрдө биздин мамлекетибизге, Кыргызстанга өтсөк. Жыл жаңы башталды, 2024-жыл, февраль. Кандай жыл болот быйылкы жыл Кыргызстан үчүн? Жакшы жыл, жакшы жылдардан болот. Орусча айтканда эми год дракона, кыргызча айтканда балык жылы деп коет. Сразу эле айталы, жылдын биринчи жарымы жакшы өтөт, январь айынан июль айына чейин 7 ай. Андан кийин октябрь айы дагы жакшы, ушу менен 8 ай. И 4 ай, эң биринчи кооптуу айлардын бири, бул биринчи башталышы август айы кирет. Август, сентябрь экөө катары менен. Октябрь более тынч өтөт, ноябрь, декабрь тоже, ноябрь чыңалуу абалында өтөт. Ушул учурда саясатчыларыбыз дагы этият болуш керек. Ар бир адамдардын айткандарын, мындай саясий партнерлордун деген айткан сөздөрүн эске алуу керек. И жеке адамдардын жашоосунда деле чыңалуу, ошол 4 айда жеке жашоосунда деле адамдар чыңалуу учурлар болот. Кимдир бирөө жумуштан кетет, кимдир бирөө ошол чоң акчага алданып калышы мүмкүн, кимдир бирөө операцияга кирип, оор операциядан өтүшү мүмкүн. Ушундай да, ушундай нерселер боло берет ушу 4 айда. Айрыкча айымдарыбыз пластический операциядан ушу 4 ай ичинде абайлаш керек. Эмне үчүн дегенде, ноябрдын этеги, декабрь айында Марс планетасы, планета агрессии, планета энергии деп коет, кетенчиктөө абалында өтөт. Планеталар дайыма эле алдыга кете бербейт, кайсы бир жерге барганда токтойт дагы, ордунда 1-2 күн жай жүргөн планеталар бир ай айланып туруп, анан аркага көздөп жөнөйт, назад это. Артты көздөйт. Да, обратное движение деп коет. Ошол немеси аркага кайткан, ретроградный движение. Анан барып ал жерде тургандан кийин дагы бир аз алда, ошо кетенчиктөө абалында Марстын часть головы, адамдын баш жагын башкарат да. Айымдарыбыз, мисалы, көзүн түзөтүү, мурдун оңдотуу. Колдон келсе, урматтуу айымдар, ноябрь, декабрь айында бетиңиздерге пластикалык операция жасабай эле коюшуңуз керек экен. Мынакей, август, сентябрда дагы. Август, сентябрь, ноябрь, декабрь, 4 айда. Ооба, неудачный чыгып калышы мүмкүн. Ооба, ар бир мырзага ансыз операциясыз деле сулуу көрүнүңүздөр, жасабай эле коюңуздар. Андан тышкары, келиңиз, ушул 2024-жылы Кыргызстанда кандайдыр бир табигый кырсыктар жокпу? Себеби муну айтып атканым, мына түндө эле баарыбыз жакшы билебиз, жер тирөө болду, зилзала болуп өттү, Кыргызстандын көптөгөн аймактарын камтып кетти, түнү менен уктабай чыктык дегендей да. Ушундай чоң зилзалалар болбойбу? Андан тышкары, негизи эле жаратылыш кырсыктар катталбайбы? Биз баягы айткандай да, баягы «солнце светит всем одинаково» дегендей, күн баарына тегиз тиет. Же болбосо астрологияда дагы жакшы фраза бар, «что вверху» деп коет, «то и внизу». Баягы төрт чыңалуу айында баардык жактан чыңалуу: саясатта, жеке жашоодо, погодада, ошол эле баягыдай катаклизма, жер тербелүүлөрдүн кооптуу учурлар ушу 4 айга туш келет да. Кайсы айлар, дагы эстеп коелу: август? Август, сентябрь, ноябрь, декабрь. Бул боюнча мына доказательство, китеп. Мен ким ишенбегендер болсо, келип көрсөтөм. 17-жылдын жылдын экинчи жарымында Кубатбек Боронов МЧС, министр МЧС болуп турганда айткан: биздин тоолор, жаңы тоолор, жылдын экинчи жарымында аябай жер тербелүүлөр көп болот деп, аябай деген сөзү бар. Ошондо Супер инфого берчүмүн. Мен айттым ага каршы чыгып эле: «Жок, болбойт, где-то 29-30-декабрда». Күнүн дагы көрсөткөн. Мен ошону алып чыгып көргөзөм, далилдейм. Неме деген кыз бар, Дамира Арыстанова деген, интервью алган. 29-30унда гана болот, болду, ага чейин жок десем, мен айткан точно чыкпадыбы? Эми караңыздар, бул жерде министр МЧСке, бул эмне, баягы институт сейсмология, алар булар берет да. Эми институт сейсмология албетте күчтүү, окумуштуулар, ал жерде геофизиктер бар аралар. Бирок келип эле баягы физика, математика, астрономия илимдери. Бири эле астрологияга такалып калып. Сейсмическая астрология деп коет. Сейсмическая астрология часть астрологиясы, раздел астрологии. Ошонун негизинде мен карап чыккам жок. 17-жылдын экинчи жарымында коопту жок эле. Мен күнүн дагы айткам, 29, 30 газетага чыккан, үйүмдө сакталып турат. Түшүнүктүү. Эми ал өткөндөрдү сүйлөп эле, биз алдыга сүйлөшөлү. Жок, ошондой жок, ошону факты кылып айтып кеттим да. Эми ушу 4 айда. 4 айда. Абайлаш керек. 4 айда. 4 айда. Бул табигый кандайдыр бир кырсыктар кайталанышы. Болуп деле калышы мүмкүн. Эми дагы маанилүү, экономикабыз кандай болот 2024-жылы? Экономикада жакшы. Азыркы 8 ай көпчүлүгү жакшы болуп атпайбы. Ошондо 66 проценти жакшы болуп атат, 33 проценти гана баягы 4 айда ушундай да. Ошон үчүн январдан июльга чейин, октябрь айында жакшы. Ошо жылдын биринчи жарымында акчаларды басып, басып, даярдап, баарын сонун кылып алышыбыз керек. Анан баягы 4 айда мындай жеңил жашап өтсө болот, өткөрсө болот да ошо 4 айдычы. Дагы өтө маанилүү да, биздин телекөрүүчүлөрдүн арасында деле бул суроо жаралышы мүмкүн. Гороскопто баягы 12 түрү бар эмеспи, кайсыл белгилерге быйылкы жыл аябай ыңгайлуу жана жакшы жылдардан болот? Мисалы, менден алыңыз, мен стрелец, кыргызча кандай деп коет? Жаачы. Жаачымын. Бул ошо жекече планеталары эгер жакшы жагынан активдешкен болсо, баардык эле жылдыз белгилерге жакшы, кимики активдешсе. Ошон үчүн мунуку жакшы, мунуку жаман деп айтууга болбойт. Солнце светит всем одинаково дегенде, баягы чыңалуу учурларда 4 айда көп адамдар чыңалууну сезет баары бир. Эми ушу 4 айда чыңалуу экен деп, элибиздин баары эле кыжалат болуп жатып болбойт. 4 ай ичинде бир кайсы бир адамдардын жекече планеталары, жекече асман телолору жакшы жагынан активдешсе, ошол айларда деле момундай жакшы нерселер болот. Ошон үчүн келип эле жекече личный гороскоп түздүргөнгө жетпейт да. Ошо жеке гороскоп түздүрүш үчүн канча убакыт кетет ар бир жарандыкын? 3-4 күн, 3-4 күн убакыт кетет. Башында айтып өткөндөй, кеминде 3-4 күн, 4-5 күнгө чейин барат, 3-4. Жыл сайын ушул гороскопту түздүрүп туруш керекпи же бир түздүрүп коюп, ошо менен жашай берсе болобу? Эми ал асманда өзгөрүүлөр болуп турат да, транзиты деп коет. А туулганда планеталар натальный планета или натальный элементы деп коет. А транзит асманда тынымсыз жүрүп турган планеталар дирекционный планета, прогрессивный планета, тынбай жүрүп турат да. Ошого жараша сөзсүз карап туруш керек. Карап туруш керек экен. Нумерология жөнүндө токтолуп кетсек да. Ушул тармактагы негизи Кыргызстанда бүгүнкү акыркы мезгилде өтө кызыгып, өнүгүп атат да. Нумерологдор бизде пайда болду. Ошо сандар менен алдын ала баягы божомолдорду айтканчы, адамдын тагдыры тууралуу. Бул илимби, бул нумерология эмне өзү? Өзүңүз математик, физик катары да. Бул любой эле физик, математик, баардык эле физик, математиктер билет. Физика математика факультетте окугандар, высший математиканын эң сложный раздел математики, сложный раздел математика бул теория вероятности деп коет, ыктымалдуулук теориясы. Төртүнчү, бешинчи курста, бүтүрүүчү курстарда кетет. Бүт баягы двойные, тройные интегралдар бүткөндөн кийин, эң акырында ошондо неме деген бар тема, развлекательные игры точка нумерология деген. Развлекательный игра катары математика эсеп таштап койгон, ойной бергиле деп. Аны көп алып алып туруп, баягы сиз барсаңыз, мисалы, сенин номериң 7 экен деп, бир адамда бир күндө 100 адам келсе, 100 адамга сен 7 экенсиң, сиз ачык мүнөз, сиз шайыр мүнөз, кээде ачууңуз чукул экен, ушуну эле айта беришет да. А бизге окшоп эмне событиялар өттү, айтып бериң, мен жөнүндө айтып бериңчи деп отуруп алсаңар, эч нерсе айта албайт да. Нумерологдор эле, суицидчылар деле. А күчтүү бир средний уровеньдеги профессиональный астрологко барсаңар, ал силерди бүт төгүп чачып коет да. Демек, точно айтып берет. Ушу сандар менен алдын ала божомолдорду айткан адамдарга көп ишене бербес. Жок, барып эле сиз түздүрүп көрүңүз, башка адамдар да бар. Мен киммин деп отуруп алсын, айта албайт. А мага келсин, мен оозун ачырып берем. Кудай буюрса да, мындай монда могу жылы момундай мындай болду деп, жылы күндөрүнө чейин айтып берем. 3-4 жылдан бери, 10 жылдан бери келатат деп, ушундай айтыш керек прогноздучу. Убактыбыз акырындап соңуна келип калды. 2024-жылга карата ушу жалпы кыргызстандыктарга сиздин алдыга божомолуңуз: эмнеден сактанышыбыз керек жана бул жылды кандай жакшы өткөрүүгө мүмкүнчүлүктөрүбүз болот? Жалпы алдыда келе жаткан 5 жыл ичинде бир 60%, 60% адамдарга Кыргызстандын, эми 60% жакшы, чем 50 пайызга жетпей калгандан көрө. Материалдык жактан, акча, байлык, үйлөрдү салып, жакшы турмушка жетишүү жактары, там таштарын оңдоп, башка 60% адамдардын жакшы жетишкендиктерге жетишет. Эми ошону пайдалангандар пайдаланып калат, пайдаланбай, мынтип уктап жата бергендер бар да. Эми болобу, болбойбу же лотереядан бир нерсе утасың десе, ал үчүн чыгып, кичине киоскка аракет кылыш керек, аракет. Анан үйдө эле жата берсең, алмап оозума келбейт. Бирок негизи оптимисттик жакшы прогноз беребиз: жакынкы 5 жыл ичинде Кыргызстанда көпчүлүк, 60% элибиз жакшы жактарга өнүгүүгө мындай курс, багыт алышат да, жакшы. Оозуңузга май айтканыңыз келсин. Убактыңызды бөлүп, бизге келип, кенен маалымат бергениңизге ыраазычылык билдирем. Убактыбыз чындыгында эле тар болуп калды. Бул астрология өтө кызыктуу жана өзүңүз айтып аткандай эле, астрономия менен биргеликте көп нерсени үйрөнө турган илим болуп эсептелинет экен. Кудай буюрса, дагы эфирден сиздерди күтөбүз. Дагы бир жолу терең ыраазычылык, ийгилик сизге. Рахмат сиздерге дагы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биздин программа соңуна келип жетти. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар.